Мына азыр Асман деген шаар салам деп, ал жаңылык кылбай эле кой, салба. Асман деген шаар, бул менин түшүнүгүмдө айтайын, бул кыргызды бир карызга батырчу эле бир чоң проекти. Мисалга, мейли, Астанага окшоштуруп салам депсиз. Астана мүмкүн Казакстанга зарыл болгондур, чек араны тетиги бир жерге барып, центрди уюштуруп, столицаны көчүрүп, мисалга, Казакстанга зарыл болгондур. А бирок Казакстан ошо Астананы салам деп карыз бүгүнкү күндө. А бизге зарылчылыгы жок, турат Бишкек, турат Ак үйүбүз, турат. Мисалга, жана чет мамлекеттерде, өнүккөн мамлекеттерде эле каралбай калган шаарлар бар, салынган үйлөр, эч ким жашабайт. Эмнеге дегенде, ал жерде бир кезден нефти чыгып турганда, ал жерде бир газ чыгып турганда, ошол жерге общежитие салынган, ошол жерге шаар курулган. А көлдө же Балыкчынын тегерегинде эмне бар? Салганда аякта бирөөлөр барып жашаш керек да, аякта бир жашоо болуш керек, ал жерден бир нефти, газ чыгыш керек. Ал зарылчылыктан салынат өзү. А зарылчылык жок. Биринчиден, зарылчылык жок. Экинчиден, жаңы доордо карызы жок, кайгысы жок жашоо болуш керек.